Биз өткөн чыгарылышта Самат Жумалиевдин карыган апасын бакпай таштап кеткенин, жакын адамдарына таандык болгон айдоо жерлерди сатып, акчаны кымырып алганын, ал тууралуу агасы Муслим Жумалиев да билбей тургандыгын айтканбыз. Бүгүнкү чыгарылышта Саматтын аялы Айнура Жамгырчиева тууралуу сөз кылабыз. Алгач, Саматтын жакындары менен сүйлөшкөн видеосуна анализ жүргүзөлү. Кандайсыңар? Жакшы. Кандай жатасыңар? Деди кыршадан эми андан оялчы. Сен эмне бир жакка ортасың, Муслим? Жакшылап байкасаңар, агасы Муслим Жумалиев иниси Самат менен учурашкан жок. Түгүл сүйлөшкүсү да келген жок. Анткени анын жүрөгүндө көп жылдардан бери келе жаткан таарыныч сакталып калган. Ал таарыныч тууралуу алдыда айтып беребиз. Самат апасына телефон чалар замат. Тергөөчүдөй болуп апасын жекип сурай баштаганын көрдүк. Ал апасынын ден соолугун, кем каржысын сурап, эмне жардам бере алам дегендин ордуна саясий суроолорду узатканы бул анын акылсыздыгынан кабар берет. Энеге саясат эмес, баласынын амандыгы керек. Атам өзү айткан турабы? Я мама. Сен өз окатыңды өзүң кыл. Муслим сиз менен калат деп. Турабы? Атам тирүү кезинде эле ошонтип эле экөөбүзгө айтып бербеди эле, айтты эле. Сен дүйнөнүн төрт бурчунда болсоң да өз окатыңды кылып кетесиң депчи. Анан кийин башынан эле ошенткен. Мен өз окатымды өзүм кылып, Эне үчүн баласынын амандыгы баарынан кымбат. Бирок видеодон көргөнүбүздөй, баласы атасынын бөлүндүң, эми өз алдыңча оокат кыл деген сөзүн бетине кармап, ушуну менен ортодогу маек аяктады. Атасынын айтканын шылтоо кылып, карыган апасы менен майып агасын кароосуз калтырып, чет өлкөгө качып кеткен уулду кыргыз элинде таш боор, уятсыз, атене каргышына калган кайрымсыз жана ыймансыз деп атайт. Атанын бөлүнүп оокат кыл деген сөзү өз алдыңча бутка тур деген ишеним болчу. Ал эч качан апаңды унут, агаңдан кач, үй бүлөңдү кароосуз калтыр деген каргыштуу буйрук эмес эле. Бирок бул бала атасынын ошол сөзүн өзүнүн таш боордугуна жана акмакчылыгына алмаштырып алды. Самат Жумалиев жубайы Айнура Жамгырчиеванын таасири астында өзүнүн бир туугандарына жана ата-энесине таандык болгон айдоо жерлерин жашыруун түрдө сатып жиберген. Самат Жумалиев өзүнүн апасы Мубаркан Сатыбалдиеванын, атасы Кушубек Жумалиевдин жана бир тууган агасы Муслим Жумалиевдин айдоо жерлерин Айбек Уркунбаевге саткан. Арадан канча убакыт өтсө да, Муслим бул келишим тууралуу кабары болгон эмес. Бул жерлер Таластын Талдыбулак айылында жайгашкан. Жерден түшкөн каражатка 2017 жылдын июль айында Бишкек шаарынын Көкжар конушунан Айнура Жамгырчиева агасы Улан Жамгырчиевдин үйүн сатып алып, аялы дароо өзүнө каттатып алган. Ал ортодо Айнура Жамгырчиева өзүнө таандык Тоң районундагы жерлерин саткан эмес. Ал кайнене кайнатасы менен кайнагасынын мүлкүн түйүү менен саттырып, өз байлыгына чаң жугузган эмес. Бул жерде ачыктан ачык мыйзам бузуу катталган. Муслим Жумалиев өзүнүн атынан кол коюлбаган документтер үчүн иниси Саматты сотко берсе болот. Жасалма кол коюу менен жасалган келишимдер сот тартибинде жокко чыгарылышы, же андан келген материалдык чыгым өндүрүлүүгө тийиш. Натыйжада Көкжардагы үйдүн мурунку ээси Улан Жамгырчиев да бул соттук процесске тартылып, мыйзамсыз акча каражаттарын Муслим Жумалиевге кайтарып берүүгө мажбур болушу мүмкүн. Улан Жамгырчиев Саматтын кайынагасы болуп саналат. Жакын туугандарынын ишенимине кирип, башка бирөөнүн мүлкү менен өз капчыгын толтурган Айнура Жамгырчиева менен
Самат Жумалиевдин бул жорогу А1 сотунун алдында турат. Дагы бир кызыктуу маалымат менен бөлүшөлү. Булар 2014-жылы үйлөнүшкөн. Бирок үйлөнүү тоюнан арадан 5 ай өтпөй жатып, жарык дүйнөгө ымыркай келген. Ага Аалы деген ысым берилгени менен, дал ушул ымыркайдын төрөлүшү үй бүлөдө чоң шектенүүлөрдү жараткан. Ал бала башкаданбы, же никесиз төрөлгөнбү деген суроо ушул күнгө чейин ачык бойдон калды. Саматтын өзүндө да жубайынын адал экенине карата олуттуу күмөндөр болгон. Бирок башына чай кайнаткан аялы аны бул экөөбүздүн гана балабыз деп ынандырууга жетишкен. Албетте, Самат Жумалиев бул маалыматты четке кагат. Бирок коомчулукта жаралган күмөндүү суроолорго чекит коюунун бир гана жолу бар. Ал ДНК анализинин корутундусу. Самат Жумалиев өзүнүн кадыр баркын жана чындыкты коргоосу келсе, ДНК тесттин жыйынтыгын коомчулукка ачыкташы керек. Ал эми азырынча бул жарбай алардын үй бүлөлүк сырларынын дагы бир караңгы баракчасы бойдон кала берет. Айнура Жамгырчиеванын кайын журтка болгон мамилеси да анын чыныгы кыялын ачыктайт. Кайненесинин амандырын сураганга жарабаган келин, сенин апаң тигиндей, менин апам мындай деген чагымчыл сөздөрү менен күйөөсү Саматтын мээсин айландырып, өз жакындарына каршы тукуруп келген. Кыргыз элинде эзелтең келиндин наркы кайын журтка болгон сый урматы менен ченелген. Ата энени кадырлабай, күйөөсүн туугандарынан ажыратып, үй бүлөнүн ынтымагын ыдыраткан мындай келиндерди элибизде ичине арамдык сактаган, ынтымак качырган сук келин деп коюшат. Аялынын айынан акыл айныган Самат Жумалиев жалпы таластын элин калмак, сарт деп бөлүп жарып, унут аралык кастыкка от жакты. Бир бүтүн элди бөлүүгө, бир облустун намысына шек келтирип, акарат кылууга эч кимдин укугу жок. Мындай акылга сыйбаган балит сөздөрдү коомчулук кескин айыптап чыкты. Элдин ынтымагына доо кетирген Саматтын бул жоругу көпчүлүктүн кызырдануусун гана жаратты. Эми жалпылап айтканда, Самат Жумалиев жубайы Айнура Жамгырчиеванын таасири менен туугандарынан жана апасынан алыстаган. Атасынын бөлүнүп оокат кыл деген сөзүн шылтоо кылып, карыган апасын жана майып агасы Муслимди кароосуз калтырып, чет өлкөгө кетиши коомчулукта терс пикир жараткан. Аялынын тилине кирип, таластын Талды булак айылындагы апасына, атасына жана агасы Муслимге таандык айдоо жерлерин жашыруун сатып жиберишкен. Жерден түшкөн каражатка Бишкектеги Көкжар конушунан кайын агасы Улан Жамгырчиевдин үйүн сатып алып, аны Айнура Жамгырчиева өзүнө каттатып алган. Бул жерде жасалма кол коюу сыяктуу мыйзам бузуулар болгондуктан, агасы буларды сотко берип, материалдык чыгымды өндүрүп алуу мүмкүнчүлүгү бар. Саматтын башкадан төрөлгөн күмөндүү баласы тууралуу да уктугар. Булардын чыныгы жүзү мына ушундай.